Кыргызстанда жүзүм бактарын отургузуу канчалык машакаттуу? Же болбосо Кыргызстанда жүзүм отургузуу пайдалуубу? Деги эле жүзүм отургузганды баарыбыз биле беребизби? Бүгүн ушул тууралуу сөз кылабыз. Сиздер менен мен Айнур Султангазиева. Атайын ушул суроолорубузга жана башка жүзүмгө тиешелүү болгон суроолорго жооп алганы биз студияга коногубузду чакырганбыз. Эрнес Кадыров. Саламатсызбы, келиңиз. Эрнес мырза, сиз мына чоң-чоң жүзүм бактарын көрүп, аны жетектеп, ушул жүзүм тармагында, жүзүм чарбасында иштеп келе жатасыз да. Айтсаңыз, жүзүмдү отургузууда биринчи кезекте эмнеге көңүл буруу керек? Албетте, биринчи кезекте бул жүзүмдүн кайсыл жакка отургузабыз да, ушул топурагына көңүл буруу керек. Анын составында кайсы витаминдерге ошол толтурат, ошол жана көңүл буруш керек биринчи кезекте. Экинчиси ошол толуу шарт болуш керек да, арасынан бир баягы жел, аба жүрүп турса, мен ойлойм, жанагы көп оорулардан сырткары болот, баягы жүзүмдүн сапаты жогору болот да. Биринчи кезекте ушул критерийлер көңүл бурулат. Негизинен жүзүмдү мисалы үчүн короодо отургузса, чакан-чакан огородторуна отургузгусу келсе, мисалы үчүн 2 сотукпу, 5 сотукпу, 10 сотукпу, кандай жерге отургузулганда жүзүм жакшы бышып, оору тийбейт? Кандай болсо деле жүзүмдү бийигирээк көтөргөнгө аракет кылышыбыз керек. Себеби дегенде мен жана белгилеп кеттим, арасынан жел өтүп туруш керек. Себеби дегенде, если жел өтпөй калса, баягы оорулардын пайда болушуна алып келет дагы, түшүм бербей калат жакшы. Шамал жүрүп туруш керек. Шамал жүрүп туруш керек да, шамал жүрүш. Шамал биринчиден бул жанагы көп ооруларды алдын алат. Бул экинчиден жанагы чымын чиркейди дагы ал жерге таптакыр жолотпойт да. Жүзүмдү отургузганда биринчи көчөтүнөн алып келгенде тамыры бар көчөттөрдү алып келип тигеби, же тартиби боюнча калемче кылып дагы тамыр мындай чыгарып алып туруп анан отургузат да. Негизи сиз ушул тармакта көп иштеген жетекчи катары айтсаңыз, кайсынысы ыңгайлуу жана пайдалуу жана тезирээк болот? Тезирээк болгону бул тамыры менен албетте. Быйыл алып келип отургуздук биз. 2 жылдан кийин толугу менен түшүм алып баштасак болот да. Бүгүнкү күндө биз баягы экономикалык жагын карап атабыз, баягы азыраак чыгымга учураш үчүн биз жанагы калемче деп коет, кесип сайып отургузуп, алар тамыр байлагандан кийин анан ошол керектүү жерге алып барып отургузуп, ошондон өстүрүп атабыз да. Ушу бул бир аз убакытты көбүрөөк талап кылат, бирок чыгымдардын үнөмдөгү абдан чоң салым кошот да. Таасири бар экен да. 7 региондун кайсы жерлеринде гектарлаган жерлерде жүзүм тигилет? Же чүйдүн тегерегинде элеби, же кандай? Мен билгенден бул эң көбүрөөгү бул Баткен областына тиешелүү. Баткенде көбүрөөк. Жалал Абад областында, анан биздин азыркы убакта аябай актуалдуу болуп атат. Чүй областында аябай көп мына бүгүнкү күндө ушул жүзүм бактарын өздөштүрүп атышат да. Жүзүмдүн ар түрдүү сортторун өстүрүп келишет да. Дыйкандар чакан-чакан өздөрүнүн үйлөрүндө, короолорунда же болбосо үлүш жерлеринде. Негизинен ушул жүзүмдүн кайсы сорттору биздин Кыргызстанда жакшы өсөт? Кыргызстанда биринчи мынакей менин колумда көрсөтсөм, бул сапирави да, красный деп коебуз. Ушул сорттор аябай бизге түшүмдүү болот. Мускат, фиолетовый. Анан бул пинолор да, бизде ушулар абдан бүгүнкү күндө түшүмдү абдан жакшы берген сорттору. Анда эң популярдуу Кыргызстанда ошо кайра иштеткенге да жакшы болгон ушул мускат жүзүмдөрү сорту. Жакшы. Негизинен жүзүмдү мисалы үчүн ошол сиз айтып аткан жогоруда атап кеткен сорттору мускат дагы кайсы сорту дедиңиз? Сапирай. Алардан сок алганга башка мээз жасаганга булардан болобу же болбойбу? Мисалы үчүн кургатып бүт баарынан мээз жасаганга болот. Мээз кылуу деген баягы жүзүмдүн артып калган, если бир жака сатып албай калдыкпы же ошол туруп калса, ошону биз кургатып баягы мээз кылып коюп атабыз да. Эгерде чакан огородторунда тиккендер сатканынан калганын үй шартында үйдө кургатып мээз кылып алса болот. Сөзсүз түрдө болот. Жакшы. Анда бул жүзүм чарбасын Кыргызстанда өнүктүрүү, жүзүмдү өстүрүү азыркы күндө замандын талабы экен да.
Бүгінгі күнде да замандың талабы. Қалдықсыз өндіріш деп отпайыз ба? Ошол жағын біз еске алушымыз керек те. Жаңағы қырғыздар айтқанда біз ысырапшылықтан алыс болушымыз керек. Мысалы, біз бүгінгі күнде ички сырткы рынокка біз баягы вино шараптарын алып чыгабыз. Жүзүмдүн біз бир эле бүгүнкү күндө биздеги биз көргөн жол ошол сыгып сок чыгаруу. А калган калдыктарын бул эми ар нерсе колдонсо болот. Эгерде ошол бир мал чарбачылыгы болсо, ошол малга берсе да болот. Ошол калган калдыктарынан дагы иштетип, дагы ошол сокту сыгып алсаң болот да. А анда Эрнис мырза, бул мисал үчүн жүзүмдөн кыям варенье деп айталат. Көпчүлүк коомчулукта варенье кыям жасаса да болот, шире жасаса да алса да болот, шире сок чыгарып, мисалы үчүн кайра иштетип үй шартында деле. Анан калгандарын ашкандарын кургатып мейиз дагы жасаса болот экен да. Сөзсүз түрдө. Ар түрдүү. Ким кайсы тармакта жасайм десе, кайра иштетсе толук мүмкүнчүлүк бар экен да. Жүзүмдүн түрдүү багыттары менен э. Бизде өзгөчө Кыргызстанда мүмкүнчүлүк бар. Жүзүмдү отургузганда кайсы сортторун биздин Кыргызстанда акыркы мезгилде багбандар тигип атышат да, ошону кайсы сортуна басым жасап атат? Жеке биз биринчи ушул мускат сортуна басым жасап атабыз. Бул деген ошол жерде баягы сахардын көлөмү абдан көп болот. Бул баягы биз багытына карайбыз да, эгер биз ошондон сок алсак, ошол жанагы эле биз жасап аткан вино шарап жасасак, бул ошол мускат көбүрөөк. Бизде жүзүмдүн сорттору бүгүнкү күндө Кыргызстанда өсүп аткан бул мускат, пино, сапирай, баян шире, ракастели, ушул түрлөрү көбүнчө элдер биздин климатка ылайыктуу да, ошон үчүн көбүрөөк түшүм берет деп көбүнесе ушул сортторуна отургузууга аракет кылышат. Жакшы, эми ушул жүзүмдү өстүрдүк дейли, анан сатууга келгенде биздин ушул жалпы Кыргызстандын ички рыногуна эле сатылып атабы, же кайра иштетилип башка нерселери жасалып элге сунушталып, же сыртка экспортко жиберилип атабы? Туура суроо бердиңиз. Биз азыр ошол сыртка чыгуу үчүн ушул кадамдарды жасап атабыз. Биздин ички рынокко биз билебиз баары көп убакта сапатка көңүл бөлүнбөй калган. Бүгүнкү күндө ушул конкуренттик чөйрөнүн абдан күчтүүлүгүнөн ошол сапатка келип токтодук да. Ошон үчүн баарыбыз ошондой органикалык бир өндүрүштү жасоого ушундай шарттарга барып жатабыз. Биздин жеке максат ушул экспортко чыгуу да, жакынкы мамлекеттерге чыгуу биздин ушул органикалык продукция менен. Жүзүм өстүрсөм, жүзүм тиксем, же болбосо жери үлүшү барлар эмне тиккенди билбей турса, жүзүм тиксе деген каалоо биздин көрсөтүүдөн ким пайда болсо, биринчи, экинчи, үчүнчү эмнелерге көңүл буруш керек? Биз биринчи учурда биринчи кезекте жайгашкан жерин карап көрөбүз. Сөзсүз түрдө бул жерде биздин агрономдордун абдан чоң салымы керек. Экинчиден ушул топурактан да жүзүмдүн өзүнүн бир баягы керектелүүчү витаминдери бар топурактар болсо, биз ал жерден коркпой эле ушул келишимге барсак болот да. Эми жүзүмдү өндүрүү, бул биринчиден пайдалуу жагын айта кетсек, бул адамдын кан айлануусун абдан жакшыртат. Ошондуктан если кан айлануу жакшырса, мен ойлойм көп бул баягы сыркоолордон адам баласы алыс болот. Экинчиден эми бул биз агрардык өлкө болгондон кийин бул жүзүм өстүрүү бул биз үчүн баягы хоббиге да айлансак болот да. Себеби дегенде Кыргызстанда абдан бир ушул жүзүм өстүрүүгө ылайыкташтырган мамлекет, ошондуктан бул экинчи жагы. Анан үчүнчү жагы, албетте биз ушул нерсенин аркасында көп бюджетке салыкка иретинде акчаларды алып келсек болот. Себеби дегенде бизде өндүрүлгөн ошол эле жүзүм сок дейбизби, экспорт болсо бул элге чоң пайда алып келет да. Соответственно биз мамлекеттик жергиликтүү жана мамлекеттик казынага бир топ акчаларды салып бергенге мүмкүнчүлүк түзүлөт. Экинчиден ошол жасалган жердеги элдерди жумуш орду менен камсыздоого мүмкүнчүлүк түзүлөт. Эрнис мырза, сизге рахмат. Мынакей Кыргызстандагы жалпы жүзүм өстүрөм дегендер болсо, жүзүм өстүрүп аткандарга дагы, же болбосо чакан эле үйүндө дагы жүзүм тиккендердин кандай ыкмалары, эмнеге көңүл буруу керек боюнча жакшы маалымат берип кеттиңиз. Сизге чоң рахмат, ишиңизге ийгиликтер каалайбыз. Саламатта болуңуз. Мына теле көрүүчүлөр, сиздер менен чогуу ушул жүзүм өстүргөн жарандар биринчи кезекте
эмнелерге көңіл бұру керек екені туралы. Ошондо эле кайсы багытта эмне кайсы сортторду отургузганга дагы өтө маани берүү керек боюнча маалымат алдык. Азыр биз сиздер менен чогуу ушул гектарлаган жерлерге жүзүмдү тигип, ошол жүзүм өстүрүп аткан багбандарды жеринен барып чогуу көрөбүз. Канча күндөн кийин тамыр алып көчөт болот. Бул жүзүмдүн калемчелери үчүн отурушулар. Бул тамырын 2 айдан алат. Анан ушул калемчелер үчүн түрдө отуруш керек да, кыйгасына сайылып, ортосу 7 сантиметрден 10 сантиметрге чейин болуш керек. Аралыктары. Анан ушул сугарылат, тамырына чейин сугарылат. Бул көп жолу сугарылат өзү. Муну азыр 2-нчи жолу сугарылып атышты. Бир жума эле болду биздин тиккенибизге, 7 күн болду. Бул экинчиси келип атат, биягында да бар. Бул жагы эми сугарылат экен. Эми сугарылып атат, сугарылат экинчиси. Кээ бирөө жалбырак ачып калыптыр, Кудай буюрса. Мынакей бияктан көрүп турасыңар. Бул жагы жалбырак ачкандар бар. Ачкандар бар. Биягына жаңы сууну жыгып атабыз. Мой жагына, оң жака. Биз көрүп турган жөөктүн аралыгы, эки жөөктүн ортосу канча? Сантиметр болуш керек. Эки жөөктүн ортосу 70'ден ашык болбош керек. Меники азыр 60 сантиметрден тигилген, жөөк чийилген. Бул калемчелерди күз мезгилинде кыркып кесип алган жакшыбы же жазда кыркып алып отургузган жакшы болобу? Кайсынысы туруктуу жакшы тамырлап кетет? Бул калемчелерди күз кезинде кеч күздө жалбырак түшкөндөн кезип алып алган жакшы. Ошондо алып жерге көмүлөт булар өзүнчө. Анан жазында кайта чыгарылып, кайта өзүнчө бир технология менен башка аңга көмүлөт. Айланда да бир ай жатат. Ошондо бул калемченин тамырын түбүнөн тамыр алат. Түбүнөн. Ак тамырлары бар. Азыр сайылып калды да көрүнөт. Азыр сайылып калды. Анан кийин ошол өнгөнгө оңоюраак да. Эгерде жерден алып чыгып эле отуруш койсо биртике кыйыныраак болуп калат. Көп убакыт талап кылат. Ал көп убакыт талап кылат. Келерки жылы отургузганга даярдалып аткан калемчелер экенде, баары биригип канча гектар же канча сотук жерге? Мынабу баары биригип мына жерде отуруш турган, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, 1 гектар жерге отурушулган. Калемче, жүзүм калемче. Бул жак менен кошкондо? Биягын баарын кошкондо 1 гектар жерде. Калемченин баары отуруп, жерде ар кандай сорттору бар. Ушул калемчелерди сиздер качан көчөт кылып отургуза баштайсыздар? Кеч күздөбү же күздөбү? 1 гектар жердеги калемчелер 4 ай ушерде туруш керек. Кудай берсе 4 айдан кийин баары тең тамыр алып, жарбага ачып калат. Анан кийин, ошондон кийин, анан кийин башка жерге көчүрүлгөнгө болот. Көччөлөр 2 көччөдөн калыш керек. Же бирден калыш керек. Ар бир калемчеде 2 же 1 калем көз болуш керек. Колдон келишинче 2ден калтырыш керек. Мынакей. 2ден калтырса жакшы. 1 2 көччө көрүп атасыздарбы мынакей? 1 анан 2. Жок дегенде 1 көз калыш керек экен. Эмесем 2 көз калыш керек экен. Ошондо жакшы тамыр алып кетет, э? Ошондо жакшы тамыр алып, биягынан жалбырагы чыга баштайт. Калемчелерди эмне үчүн кыйгачынан мындай сайып чыккансыздар? Бул калемчелер кыйгачынан сайылганы себеби суу батыраак жетиш керек бияка. Мындай тикесине сайып койсо суудан алысыраак болуп калат дагы, анан суунун жетиши кыйын болуп калат. Ошон үчүн кыйгачтар. Ошон үчүн кыйгачыраак сайылат, ошондо сууга сууну жакшы ичип, тамырды бата алып, жалбырагын батачат. Ушул калемчелер ошон үчүн кыйгачтан сайылыш керек бар тең. Кимде ким жүзүм өстүрөм десе, жакшы сорттон тандап алып, калемчени кесип алып, бир 60 сантиметрден кылып кесиш керек сапасы менен. Анан жерге көмүп коюш керек. Кышы менен жатып ошол жердин астында жата берсе болот. Канча метр тереңдикте көмүш керек тоң калбаш үчүн? Ошол где-то бир 70 сантиметр тереңдикте көмүш керек. Суу кирбеш керек. Нымдалбаш керек.
Анда салафан. Салафан пайдаланган болбойт. Салафан тердетип жүрөт дагы бул калемчени кесилген калемчени чиритип жүрүшү мүмкүн. Үстүнөн суу кирбей топуракта көмүлүп жатыш керек. Ошондо жакшы сакталат. Анан жазында алып чыгып муну кайта ошол жана 60 сантиметрден деп атпайбы ошол кесилгенде. Анан кийин кайта башын, баш жагын, аяк жагын кесип, жаңылатып, ал уже көрүнүп турат түрү экенин. Астыңкы жагы түз кесилет, үстүңкү жагы мындай кыйгачык болуп кесилет. Себеби бул жака жамгыр түз уруп тийип ичине кирип кетпесин, э? Түз жагы жазында отурушканда түз жагы ошол жерге сайылат. Майда деле отурушса болот. Болот, э? Суу болгон жерге отурушса болот муну. Суу анан жакшы күн. Жакшы күн болуш керек. Анда ушул жүзүмдөрүңүз жакшы калемчелери көчөт болуп чыгып, ушул көчөттөрүн дагы тигип өскөнүн буйурса көрөбүз. Ийгилик каалайбыз сизге. Рахмат сизге дагы. Рахмат. Улан бийикке көтөрүлгөн сайын орлошкону байкалат. Ушундай жерге жүзүм тигип, аны тамчылатып, сугарып, андан жакшы түшүм алганга үмүттөнүш бул өзүнчө чоң эрдик дейм. Себеби мына мен жөн эле чыкканда канча кыйналып араң чыгып атам, а эгерде көнбөгөн киши болсо таптакыр чыга албайт деп ойлойм. Мынакей могу биринчи алгачкы жакшы түшүмдөрү башталыптыр. Байлаган мөмөсү аябай жакшы байлаптыр. Кимде ким чындап мээнет кылганды кааласа, ушинтип тоонун чокусуна деле чыгып, жөнөкөй эле тегиз жалпы эл жүргөн жерден 70-75 метр бийиктикте деле кырларга ушинтип жүзүмдүн көчөтүн тигип туруп жакшы түшүм алса болот. Мынакей көрүп атасыздар, могу түшүмдөрү укмуш жакшы байлаптыр. Буюрса бул түшүмдүн бычканын дагы көрөбүз. Карасаңыздар бажырайат, бирок даамын сезе албайбыз, себеби азыр бышы элек.